Бул талкаланып бузулуп жаткан жазаларды аткаруу кызматынын номер 10-чу түзөтүү мекемеси. Аталган жай шаардын ортосунда жайгашкандыктан абак сыртка чыгарылып жатат. Муну бузуу иштерин өзгөчө кырдаалдар министринин алдындагы өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу боюнча кызматы жүргүзүп жатат. Учурда техникалар тартылып, бузуу иштери кызуу жүрүүдө. Азыркы күндө бузуу иштери жакшы жүрүп жатат. Бул жерге негизинен тартылган техникалар 18, анын ичинен 4 экскаватор, 1 булдозер, 1 автожүктөгүч. Алар бузуу талкалоо иштерин жүргүзүп жатат. Атайын катталган документ боюнча 20 объект экен. Еще аранын арасында өзүнчө курулган пристройкалар бар экен. Азыркы күндө 5 объектине талкалап, тазалап иштери бүттү. А биздики негизи жаңы түшүп аткан планыбыз мына ушул типте болот. Көздүн жоосун алган административдик имараттар, айланасы көрктөндүрүлгөн аллеялар, экспо центр, мамлекеттик иш-чаралар өтүүчү аянт, мына ушуларды камтыган заманбап жай түзөтүү мекемесинин ордуна түшөт. Ага проектилер түзүлүп даярдалган. Жалпы 7.6 гектарды түзгөн аянт кооз жайга айланмакчы. Жаңы ошондой административдик корпус курган атабыз. Негизинен ал жерде ошол мэрия менен областты бир жерге орноштуруп жакшына кылып иш кылып алдына площадты менен ошондуктан бир жерге биз ошол администрациянын жанынан эле жанагындай бир ярмаркаларды өткөрө турган конгресс холл, чоң чогулуштарды, бизнес форумдарды өткөрө турган бүт бардык зданиялар менен чогуу курган атабыз. Ал эми шаардагы өзгөрүүлөргө эңириде калаа тургундары ыраазы. Анткени жашоочуларга, келген конокторго ар тараптан шарттар түзүлүп жаткандыгы аларды кубандырат. Азыр шаардагы бүт имараттар эски имараттардын ордунда жаңы имараттардын курулушу, түзөтүү мекемесинин жылдырылышы, жолдор бир топ жасалып чыкты шаар боюнча. Мунун баары эл үчүн, жаштар үчүн өтө керек. Шундай темпте өнүгө берсе дагы бир 5 жылда, 10 жылда мыкты баягы бир жаңы имараттар менен камсыз болуп, шаар көркүнө дагы чыгат деп ойлойм. Белгилей кетсек, шаардын инфратүзүмүн жакшыртуу максатында каралбай алган имараттар бузулуп жаңыланууда. Ошондой эле шаар ичинде жайгашкан аэропортта сырт жакка чыгарылып, эл аралык аэропорт курулмакчы. Ильяс Турдубайлы, Буркан Матов, Жалал-Абад шаары.